Кара Суу районунун Каттаталдык айыл өкмөтүнө караштуу Ачы Бешбойнук жана Манас айылдары 2008-жылдагы табигый кырсыктан улам келип отурукташкандар. Жергиликтүүлөрдүн алды 2004-жылы келген. Жаңы тилкенин башкы планында мектеп үчүн 1 гектар 20 сотук жер каралып, анын жанына чакан ФАП курулган. Жыл өткөн сайын үй бүлө көбөйүп 1000 түтүнгө жеткен. Жаш жеткинчектердин билим алуусуна кыйынчылык жаралып, шаардын мектептерине каттоого аргасыз болгон. Социалдык мекеме үчүн бөлүнгөн жер тилкесинин аймагы тарып кетип жатканын жана мектеп курулушун талап кылып жергиликтүү жашоочулар чогулду. Жеке турак жайга берилип 80 сотук гана жер калганы айтылды. Айылдын жашоочулары акча чогултуп тосмо тоскону белгиленди. Фапты киргизген садик жок, пока садик башка жакта. Анан мынау кичинери отуруп 1 гектар 20 сотук болуп мектепке калган. Кийин дагы 4-5 участок бериптир дагы уже барган сайын азайып келатат да булчу. Бул эми жергиликтүү бийликтин немесинен ушундай кичинерип атат. Ошогандан кийин мына быйыл 17 жыл болуп атат. 17 жылдан бери ошол тургундар кайрылбаган жерибиз калган жок дейсиңерчи. Наразычылык билдирип чогулгандар мектепти тез арада курууну борбордук бийлик өкүлдөрүнөн суранды. 17 жылдан бери социалдык мекеме салууга аракет болбой келгенин, балдардын татыктуу билим алуусуна шарт түзүү талабы коюлду. Чогулгандар жакынкы күндөрү өлкө башчысына барары айтылды. Акчалуу алиги чоңдор кыркып чек кылып берип атат. Көп болгондо биз ошону сезип калып, бир жагынан дагы ушу мектептин жери кетип калабы деп айылдардан 300 сомдон чогултуп, сетке алып, стойка алып, тоздук айландырып. Тозуп, өзүбүздүн огородубузда карап отурабыз бизди. Ошон үчүн бул жерге азыр эч ким кире албай атат. Биз адам эмес, кой, малды киргизбей атабыз бул жерге азыр. Ошон үчүн ушул жерди карап, бул дагы ушул ойдон тура берсе, эчне эртең эмне болушуна кепилдик жок азыр. Бирөөлөр алып кетсе, дагы мектептин жери жок кылабыз. Бизге келечекте балдарга ушул жерге мектеп керек. Себеби мектеп салыныш керек деп немеден өкмөттөн жер бөлүнгөн менен кандайдыр бир себептер менен салынбай жатат. Ошого ушу элдин көйгөй ушул болуп атат. Ушул мезгилде балдардын деле кыйналганы ошол. Себеби көбүнчө мына жердин элдин балдары көбүнчө шаарга барып окуп атат. Себеби мектебибиз неме классыбыз кичине болгондугуна байланыштуу көбү кетип калып атат. Себеби кыйналып атат. Ошон үчүн эл кайрылганы ушудан болуп атат. Ачы айылынын башындагы Темирбай Шамырбек уулу мектеби кезинде жөн гана башкармалык болуп турган. Түтүн көбөйгөндүктөн мектеп катары пайдаланууга 160 орунду болуп берилген. Бүгүнкү күндө 2 мөөнөт менен 242 окуучу билим алууда. Элеттеги жаш өспүрүмдөргө билим уят тардык кылат. Тилке бөлүнгөнү менен мектептин курулушу качан түптөлөрү азырынча белгисиз. Сөзсүз мектеп кичинекей тар болгондуктан, анан алыс болгондуктан бул жерден 3 айылга алыс болгондуктан ошол шаарга кетип калышкан көпчүлүгү. Жакынкы жерлерден гана калган окуучуларыбыз ошол жерде окуйт. Жаңы мектеп сөзсүз керек. Бизде ошол жаңы мектепке атайын проекти менен жер да бөлүнүп берген. Азыркы мезгилде ошол түшө элек. Каттаталдык айыл өкмөтүнүн башчысы Кантөрө Жантореев мектептин жери сатылып кеткендигин четке какты. 1 гектар 20 сотук аймакка кызыл китеп алынып, мыйзамдуу сакталып тургандыгын билдирди. Айрым айтылган маалыматтарды доомат катары баалап, мектеп курулушу үчүн тийиштүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылуулар көп жолу болгонун маалымдады. Сотук 1 гектар 22 сотук жер бар. Косакысы турат бизде. 1 сотук бирөөгө берилген жок. Анан эл тосу деген ал жалган. Айыл өкмөт эсебинен 3 жыл мурун тосулган. Азыр өздөрү кайра бузуп мал киргизип ичине. Анан негизи жер турат да. Анан ФАПта жанында ФАП жайгашкан. ФАПтын жанына ошо мектептин эсебинен аптека куруп атасыңар дейт. Аптека ФАПтын тиешелүү жеринде курулду. ФАПка тиешелүү жерден курулду. Муниципалдык аптека курулду. Табигый кырсыктан көчүп отурукташкан тилкеде таза суу медициналык мекемеси курулган. Айлели жаңы мектеп гана болушун 17 жылдан бери күтүп келүүдө. Абдумалик Базарбаев, Элман Акбаев, Ош ТВ. Мен Каттаталдык айыл өкмөтүнүн Ачы айылынын тургуну Эремек Абдуманов. Бул жерге элдердин чогулуп бүгүнкү талабы, бүгүнкү сунушу мына Акай убагында 2004-жылы көчүп келген бул айылчы. Карасөгөт айылынан көчүп келген. 5 баланын өмүрү кыйылып ошол көчкү жүрүп. Ошонун себебинен ушага көчүп келип калышкан. Анан көчүп келгенден кийин
отурукташкандан кийин мектептин орду калган берге 1 гектардан ашыраак мектептин орду калган эле. Ген планда мектептин немеси киргизилген Бар, да эми? киргизилген, садикти киргизген, садик, то есть фапты киргизген, садик жок пока, садик башка жакта. Анан мына ол кичинерип отуруп, 1 гектар 20 соток болуп мектепке калган. Кийин дагы 4-5 участок бериптир дагы, уже барган сайын азайып келатат да булчу. Бул эми жергиликтүү бийликтин немесинен ушундай кичинерип атат, ошогандан кийин мына быйыл 17 жыл болуп атат. 17 жылдан бери ошол тургундар кайрылбаган жерибиз калган жок дейсиң.